Рамазан айында туткан орозуңуздарды, кайрымдуулуктарыңыздарды жана ушул Кудай Таалага болгон ибадаттарыңыздарды Алла Таала кабыл кылган болсун. Биз Кыргызстан элине, жерине ынтымакты, биримдикти, сабырдуулукту тилеймин. Учурдан пайдаланып ушул биздин Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынын атынан ушул Баткен окуясындагы акыркы учурда болгон ошо жоготууларда жоготкон ушу үй бүлөлөргө, ушу жакындарын жоготкон үй бүлөлөргө көңүл айтмакчымын. Сабырдуу болуңуздар. Ошондой эле ушул учурда бизди көрүп угуп аткан биздин жарандарга маселени ушул баягы чоң нерсеге айландырбастан мындай сабырдуулук менен чечкенге чакырып кетмекчимин. Себеби биздин жетекчилик бул туурасында өздөрүнүн иштерин алып барып атат. Ар кандай чагымчылдык, провокациялык нерселерге, чакырыктарга мындай берилбестен сабырдуулук менен, акыл калчап чечүүгө чакырып кетмекчимин. Рахмат, Алла Таалам ыраазы болгон элибизге, жерибизге Алла Таалам тынччылык берсин. Өзгөчө ыйык ороз айында Алла Таалам мусулмандардын арасында ушундай жаман окуяларга туш кылбасын деп Алла Тааладан сурап кетебиз. Устаз, бүгүнкү берүүбүздө биз ушул акыркы жылдары орозо маселесине жаңы кирген маселелер боюнча сүйлөшөлү деп чечтик. Кээ бирки жаңы чыккан дарылар, дарылоонун жаңы ыкмалары орозого тийген таасири боюнча сөз кылайлы деп турабыз да. Ушул жерде өкүмдөргө кириштен алдын, жаңы фатваларга кириштен алдын бир нерсеге токтолуп кетсек дейм да, устаз. Ислам дининин ар бир убакка, ар бир заманды, ар бир убакты оңдогонго мүмкүнчүлүгү бар экендиги, ар бир жерде, ар бир доордо өзүнүн кадыр баракыны жоготпоштугуна ислам дининин акыйкаттыгы, чындыгы далил да бул нерсеге. Ушуга токтолуп кетсеңиз. Алла Таала Кур'ан-ы Каримде өзү айткан, мен силерди диниңерди толук кылдым бүгүн деп, лем акмату лакум динакум деп. Жана мен силерге ошо ислам динин ошол ыраазы көрдүм депчи. Ислам дини, сиз өзү жогоруда айткандай, бул толук бардык заманга, бардык шартка ылайык келет. Кудай Таала Кур'ан-ы Каримде өзү айткандай эле, ла юкаллифуллаху нафсан илля усаха. Алла Таала бенденин кудурети жете турган нерселерди гана милдеттендирген. Кандай гана парз болбосун, кандай гана милдет болбосун, бул бенденин кудурети жете турган, мүмкүнчүлүгү жете турган нерселерди парз кылган. Заман, биз айта турган болсок, заманда эмне өзгөрдү? Заманда технология, илим, медицина бул чоң жетишкендиктерге барып атат. Космос анын ичинде. Бирок ошол эле учурда адамдын жан дүйнөсү, адамдын сабырдуулук жосу шайтанга болгон азгырыгы, нафсисине болгон берилип кетүүсү бул өзгөргөн жок. Бул кала берет. Бул техника өзгөрсө да, техника канчалык деңгээлге жетсе да, адам бойдон кала берет. Адамдын табияты. Ошондуктан бул жерде баягы орозо учурунда кандай бир нерсе болушу мүмкүн эми медицина тарабынан. Биз мисал келтире турган болсок, биздин ошол муфтиятка дагы суроолор келген, мисалы ошол пандемияга байланыштуу COVID-19 ошого каршы эмдөө маселеси жаралып атат. Буга кандай орозону бузбайбы? Себеби кээ бир адамдар үчүн бул деле жаңы нерсе. Себеби дары бул эми кирип атат адамга, бул терс таасир бериши мүмкүнбү, орозону бузабы деген суроолор. Ошондуктан
биз бул маселени карап, бул эч кандай бузбайт. Адамдын ден соолугу маанилүү. Эгер сиз чечкен болсоңуз ошол вакцинаны алам деп, эмдөөнү ковидке каршы, анда эч маселе туудурбайт. Ондан башка деле укол алган болсо, ооба, ошого улай биз айтсак болот. Мисалы үчүн азыр кимде-ким ушу орозо айында ооруп капельница алам десе, кан берем десе, же болбосо кан алдырам десе, же деги эле ушул баягы ийне аркылуу бир укол алам дей турган болсо, бардыгы ала берсе болот. Бул адамдын орозосуна эч кандай таасир этпейт. Устаз, ушул жерде дагы толуктап айтып кетсек, эгерде ошол алынган укол адамга ошол карын тойгозуу максатында же ошол таасирин бере турган дары болсочу? Эми бул биздин сиз айткандай кээ бир мазгаптардын же болбосо кээ бир азыркы замандагы аалымдардын кээ бир, Кыргызстанда эмес, башка ошо ислам дүйнөсүндөгү аалымдардын ошондой пикири бар, жок эмес. Эгер ошо азыктануу максатында ала турган болсо, орозосу бузулат дегендер дагы бар. Бирок эми биздин ошол муфтияттын биздин чечими боюнча, фатвасы боюнча бул орозого эч кандай таасир этпейт. Таасирин тийгизбейт. Анан дагы бир нерсе, устаз, азыр башка мамлекеттерге баруу дагы жеңил болуп калды го. Самолет менен барганда дагы. Ушул жерде дагы кээ бирки убакта суроо туулушу мүмкүн да. Эгерде кыйынчылык эмес, оңой эле, жеңил шартта эле сапар кылган болсо, ошол оозун ачканга мүмкүнчүлүк барбы, жокпу? Эми азыр ошо техника заманы, учак менен азыр мурда айлап бара турган жерге саналуу сааттарда азыр жетет биздин жарандар. Бирок бул адам шариаттын чечими боюнча бул мусапыр бойдон болуп кала берет. Мейли ал Америкага болсун, же болбосо Австралияда деги эле алыс Африкага чейин уча турган болсун, ал Кудай Тааланын берген уруксатын толук аткарганга мүмкүнчүлүгү бар. Биз ал адамдарга эч тыюу кое албайбыз. Сенин бара турган жериң жеңил, сен эч кандай баягы кыйынчылыкка дуушар болбойсуң. Сен мен эми орозону кармашың керек деген нерсе жок бизде. Негизинен жалпысынан сапар болсо болду. Негизинен сапар болсо болду. Эми бизде мазабыбызда айтат, эгер мүмкүнчүлүгү бар болсо, Ханафи мазабы, эгер мүмкүнчүлүгү бар болсо, орозо тутканга кармаганы жакшы деп. Бирок кыйынчылык же болбосо мындай ыңгайсыздык жаралып турган болсо, бул адамдарга толук ошо Алла Таала уруксат берген мүмкүнчүлүктү пайдаланганга болот. Мүмкүнчүлүк бар. Ушуга байланыштуу, сапарга дагы байланыштуу. Устаз, эгерде бүгүнкү күндө бирөө сапарга чыгам десе, сапары түштө болушу мүмкүн, саат 12-де уча турган. Эртең ошол максатта орозосун кармай койсо боло береби, же сөзсүз түрдө шаардан чыгып кеткенден кийин анан эсептелеби? Туура, жакшы суроо бердиңиз. Көпчүлүк учурда биздин ошо жарандар ушул сапар маселесинде мындай жакшы мындай түшүнбөстүк бар. Себеби эгерде, мисалы, эгерде соорлукка бир адам туруп, ниет кылып, бүгүн орозо кармаймын деп, анан түш учурунда мусапыр болгонун, же боло турганын билип калды. Жолго чыгат экен. Мындай адамдар орозосун ошол күндүкүн толук кармап бериши керек. Бул ошол жолго чыкса дагы. Эмне кылыш керек? Мисалы үчүн ошондо адамдар эгер сапарга түштө чыга турган болсо, соорлукта ниет кылбайт. Мен бүгүн сапарга чыгам деп ниет кылбайт дагы, демек ошо тамак ичпейт. Демек ал ошол күнү оозун жаппай, мусапыр бойдон болуп кала берет да. Түштө уча турган болсо дагы эртең менен ошонун негизинде мусапыр болуп эсептелинет. Орозосун кармаса күнөөкөр болбойт экен. Болбойт. Дагы эми берки жаңы дарылардын түрлөрүнө өтсөк дагы, устаз, кан алдырган деп азыр дагы айтып өттүк да. Ошол аздыгына көптүгүнө дагы карабайбы?
бул баягы аз биздин мазхабта аз жана көптүгүнө эч карабайт. Бирок бир маселени эске алып коюш керек. Эгер ошо кан берип атканда эгер ден соолугуна же болбосо орозосуна кандайдыр бир терс таасир бере турган болсо, анда бул адамдар карманганы жакшы кан берүүдөн. Бирок өзүнө ишенсе, дарыгер эчтеке болбойт деген бир насаатын айткан болсо, көргөзмөсүн берсе, мындай адамдар кан берсе болот. Эч мындай бузулбайт. Анан заманбап дагы мен ошо эске кандай десем, заманбап кээде заманбап же болбосо мурдакы деле нерсе болушу мүмкүн. Бул тиш доктуру. Мисалы үчүн азыр тиш доктурга баруусу бир адам үчүн бир зарыл болуп калышы мүмкүн. Ал кандай кылат? Эми азыркы учурда бул тиш доктурлардын шарттары бар да. Баягы өзүнүн баягы отурганда аркы жутпай койгонго мындай мүмкүнчүлүк бар. Ошол эгер сакталса жакшы болот. Эгер орозосу бузулбайт. Бузулбайт. Себеби алар ошол дарылайт, кетип калбасын дейт ары. Эгер ошол учурда ошо тишти дарылап атканда кандай бир кан жана бирдемелер чыккан болсо, сөзсүз түрдө аларды жутпай кайра чыгыш керек. Жутпай кайра чыгыш керек. Себеби эгер жутуп кете турган болсо, же болбосо суу иче турган болсо, ошол тазалап турат эмеспи? Бул анда бузулуп калат да. Бул эми этияттык менен. Рахмат, Алла разы болсун. Эми жанагы эрежени да токтолуп кетсеңиз, устаз. Адам ичкенден башка денесине дарылануунун бардык жолдору орозону бузбайт да. Ооба. Кандай болбосун, укол менен берилеби, ал анан бул жерде да бир ошо туура айтып атасыз. Бул жерде дарылануунда бир ыкмасы бар да, мисалы үчүн жанагы эмне деп коесуң. Эгер мен эмесин айтайын, мисалы үчүн аялдар гинекологияга бара турган болсо, бул дагы маселе. Эгер ошо текшерүүдө ошол жана аспапка бир кандай бир маз бирдемелерди сыйпап текшерүү боло турган болсо, этияттык үчүн бул бузулуп калышы мүмкүн. Эмнеден сырткары дагы де? Сырткары. Себеби бул жаатта азыркы заман учурунда чоң алымдардын арасында талаш бар. Кээ бирөө мисалы үчүн бул кандай эч кандай ичке ашказанга болгон байланышы жок. Бул бузбайт деген пикирди айткандар бар. Бирок ошол эле учурда бузат дегендер бар. Ошондуктан бул орозо ибадат болгондуктан мындай нерселерди этияттык кылуу абзел. Анан буга улай эле мисалы ашказанды текшерген бар. Бул дагы ошол сымал да. Бул эми ал ошол дагы баягы ал жөн салбайт, ошон үчүн суюктук бирдемесин өткөндөн бузат да. Ошондуктан мындай текшерүүлөрдү ооз ачкандан кийин же болбосо караш керек. Эгер эле ошол ашказаны ооруп зарыл болуп болбосо да, эгер кыйнап ошо ооруп кала турган болсо, анда маселе жок. Ал барып же болбосо текшерилет, же болбосо ошол ооруп аткан учурда оозун ачып жүрөт десек болот. Ордуна бир күн эле кайра карап. Туура. Ошол кайсы күнү ачкан болгон болсо, ошол орун айынан ошол бул баягы 60 күн эмес, ал 1 күн казасын кармайт. Себеби жүйөсү бар, себеби бар. Эми мына азыркы бүгүнкү күндө болуп аткан жанагы кандын көп кетүүсү булар дагы орозону бузбайт да. Туура. Бирок айттык, ошол бул караш керек. Кесилип кеткен же ушундай операция жолу менен болсо дагы орозого эч таасир этпейт. Орозосун кайрадан толуктап алып кете берет. Анан жанагы алынган уколдордун тамырга берилгени же жөн берилгени дагы айырмасы барбы? Бул дагы айырмасы жок. Себеби ал ошол биз айттык, капельница бул тамырга берилеби, же болбосо денеге берилеби, булчуңдарга берилеби, бул баягы адамдын орозосуна эч таасир этпейт. Анан бул жерде дагы кошумча ошол биз азыр дарылануу ыкмасын айтып атпайбызбы?
Бул жерде мисалы үчүн кээ бир адамдар геморрой оорусу менен оорушу мүмкүн. Ошол учурларда кээ бирөө баягы өзүнүн дарысын коет. Бул учурда орозо бузулуп калат. Ошондуктан баягы этият болуш керек. Бул маселе көп айтылбайт, бирок айтып коюшубуз керек биздин ошол угармандарга. Эгерде ким ошол мындай ооруп ошол свеча деп коет эмеспи? Ошондой бир дарыларды салып дарылана турган болсо, орозосу бузулат. Ошондуктан этият болуш керек бул маселеде. Анан ошондой эле клизма маселеси дагы бул окшош эле ошол. Бул дагы бузат. Ошондуктан өтө этият болуу керек. Ошондой эле дары маселесине токтололу. Мисалы үчүн азыр кээ бир учурларда бизде астма менен ооруган адамдар бар. Дем алышы өтө кыйын болуп кетет. Анан ошол учурларда булар ошо тамагына чачышы мүмкүн, жанакындай спрейлерди, жанакы атайын чачкычтар. Биз мындай ооруган адамдарга айтабыз да, эгер оор боло турган болсо, анда ошо кыйналып баягы ден соолукка коркунуч жара турган болсо, анда ошол күндү чачып, кийин казасын кармап берүү керек. Бир күн. Себеби бул бузуп калат. Ошондой эле мисалы үчүн мурдунан дагы эметкендер бар. Мурдунан бүтүп, кыйналат, аллергия жана башка. Бул адамдарда дагы ушундай. Орозосу бузулат. Мурдунан куя турган дарлар койсо. Мурдан коюла турган. Себеби эгер ошондой ден соолукка коркунуч жаралган болсо, чачса болот, бирок башка ошол күндү кармап берүүсү керек. Бул карыз болуп эсептелинет. Буга эле улай, мисалы үчүн көз, кулак. Көз айтсак, көзгө эгерде ким дары болсо, орозосуна эч кандай таасир этпейт. Ал адам оозунда мындай даамды сезсе дагы да, бул баягы эч кандай орозосуна таасир этпейт. Ошон кулактыкы деле кулактыкына эгер айта турган болсок, кулактыкына эгер дары суюктук коюла турган болсо, дары бул орозону бузат. Демек, бир көздүк эле бузулбайт. Бул көздүкү гана бузулбайт. Мурундан, ооздан, кулактан куюлган дарылардын бардыгы бул орозону бузат. Ошондуктан буга дагы маани берип этият болушу керек. Анан бүгүнкү күндө жанагы дем алыш үчүн эле иштеткен ал таасирин бербейт. Эгер жөн эле аба боло турган болсо, бул эч таасир этпейт. Кислород деп коебузбу эмне? Ооба. Анан азыркы жаңы дарылардан дагы тилдин астына коюп кое турган эле дарылар бар экен. Жүрөк ооруганда дейт. Туура. Бул баягы жүрөк, жанагы кан басымы жогору болгон адамдар. Бул эми жүрөк бул салган менен ары жутпайт экен. Эчтекеси жутпайбы? Эгер жутса бул бузулат да. Эгер жутса. Эгер жутпаса, бул анда бузулбайт да. Бул баягы макрух болот, баягы жагымсыз. Ошол койгондон кийин эле эзилип кетет окшойт да бул. Эми бул эзилип кеткенде сыртка чыкпайт да, бул ичте калат же болсо сыртка чыгат деген нерсе. Эгер ичке кире турган болсо, бул бузат. Дагы ушундай нерселерден азыр күн дагы мурунку орозонун башына караганда көбүрөөк ысып неме болуп атпайбы? Жумушчуларга дагы ушул жерде дагы бир эскертип айтып койсоңуз, мен жумуш делем, кыйналып атам деп орозосун кармабай койсо кандай болот? Эми баягы айтып коюшубуз керек. Согуш болсо дагы орозо туткан адамдар. Ошондуктан туура азыр кээ бир баягы талаада же болсо курулуш иштеринде иштеген кээ бир жарандарыбыз орозо болуп, күндүн аптабында орозо кармагандар бар. Кудай Таала алардын ошол сабырдуулук менен туткан орозолордун Алла Таала кабыл кылган болсун. Туура бул оордук, ыңгайсыздык жаратат, бирок шариаттын алдында бул эч кандай
уруксат берилген категориялардын катарына кирбейт да. Ошондуктан эгер ошончолук кыйын болуп аткан болсо, балким эс алыңыздар. Ошол балким эс алуу сураңыздар. Же эртең менен иштеп, Эртең менен эрте туруп иштеп, баягы күн чак түшкө келгенде барып балким эс алып кайра дагы иштейсиздер. Бул маанилүү, себеби мусулман баласы үчүн бул орозо айы кандай бир мүмкүнчүлүктөрдүн айы да. Бул айды биз баягы чыдамсыздык менен күтүп, ушул айды бир жакшы маанайда, жакшы ушу Кудайга берилип, Кудай Таалага кулдук уруп, ибадат менен өткөзөлү деген ай. Бул баягы бизге тилекке каршы бул чек арада ушундай туура эмес иш аракеттер болуп кетти. Кан төгүлүүлөр болуп кетти. Бул баягы мусулман калкы үчүн коңшу, баягы чогуу канча бир жылдардан бери мисалы үчүн жашаган улуттар үчүн болгон бул туура эмес көрүнүш болду. Кудай Таала баягы бизге бир ынсап берсин, сабырдуулук берсин. Себеби биз бул айда бул руханий жактан дагы бир байый турган айда. Бул Курандын айы, бул баягы күнөөлөр кечириле турган ай. Бул биз айтып келебиз дайыма эле ушу пайгамбарыбыздын хадистерин. Бул шайтандар баягы чынжырланып, бейиштин эшиктери ачылып, тозоктун эшиктери, дарбазалары жабыла турган айда ушундай тилекке каршы мындай көрүнүштөр болуп атат. Бул жакшы, мусулмандар үчүн жакшы көрүнүш эмес. Биз ошондо көрсөтө алган жокпуз да, тилекке каршы. Ошондуктан биз баягы ынтымакка, биримдикке, тынчтык жолу менен чечилүүсүнө биз Алла Тааладан сурап тилеп келебиз. Дагы бир жаңы нерселерден устаз, орозо питирди азыр ошол Баткен областындагы жаракат алган, жардамга муктаж адамдарга берсек боло береби деген да суроолор болду да. Ооба, эгер муктаж болгон болсо, бул жарандар толук татыктуу, толук акылуу мындай алганга фитр садаканы. Ошол жака берсе болот. Болот. Азыркы учурда бизде мисалы үчүн жолу сол жанакындай алардын электрондук же банк аркылуу болгон котормолор бар. Кандай гана болбосун ошо түрү менен ошол жардам көрсөтсө боло берет. Болот. Устаз, дагы ушул орозого байланыштуу ислам дининдеги жеңилдиктерге дагы токтолуп кетсек, бүгүнкү күндө дагы боюнда бар аялдар бар, сүт аткан баласы бар. Ушуларга дагы токтолуп кетсеңиз. Ислам дини кандай өкүм берет? Туура, бул биз ошо жана сөзүбүздүн башыбызда айттык. Ислам дини бул реалдуу дин. Ислам дини бул бардык адамдардын шартын, абалын караган дин. Бул Кудай Тааланын ошол орозо айындагы бул парз, милдеттүү болгон. Бул 5 парздын бир парзы. Бул жалпы жонунан бардыгына парз деп аталат. Бирок ошол жерде биз айтылат, мисалы үчүн кудурети жеткен, балагатка чыккан, кудурет жеткен, оорубаган, кандай өтө картаң болбогон ушундай адамдарга. Ошол эле учурда кимдерге уруксат берилет? Мисалы үчүн кандай бир себептерден орозо кармабай койгонго уруксат берилет. Бул ошого ошол бала эмизген, кош бойлуу, сапарга чыккан жана оорулуулар. Ушу төртөө. Ошо кош бойлуу апалар, эже кындаштар, булар эгерде кыйналам десе өзү, же болбосо баласына эмизгенде кыйналам десе, толук биздин динибиз уруксат берет. Оозун ушу Рамазан айында оозун ачып тамактанып жүргөнгө. Бирок кыйналбайм десе, кармай алам десе, кармаш керек, жакшыраак болот. Бирок булар Рамазан айы чыккандан кийин, Рамазан айы бүткөндөн кийин алар
кармап берүүсү керек. Ордуна казасын Казасын. Себеби көбүрөөк ойлойт экен, бул баягы милдет эмес. намазга окшоп эле окулбай калдым, кийин кайра окулбай, үзүп келгенде окулбай калдым, намаздай эле. Ошо аялдардын баягы этеккири келип калганда ал кармабайт. Намаз окубайт да орозо кармабайт. Бирок намазды окубайт, казасын окубайт, ал эми орозосун кармап берет. Ошону да биз айтып коюш керек. Ошол сымал эле кош бойлуу энелер, ошол ымыркайы бар апалар кармап берет кийин. Бул себеби милдеттүү. Ошондой эле мисалы үчүн сапарга чыккан адам. Бул рухсат берилди. Ал сапарда жүргөндө орозо кармаган жок. Кадимкидей тамак ичип жүрдү, бирок үйүнө келгенден кийин канча карыз болгон болсо, ошону толук кармап бериши керек. Анан орозо питирге да токтолуп кетсеңиз, орозо питир канча бериш керек? Бүгүнкү күндө ошол сиздер немеңиздер боюнча. Эми биз ошол муфтият быйыл ошол бекиткен 2021-жылы бекиткен бул орто баа. Биз себеби ошол фитр садаканын баасын чыгарганда дагы наркын бүт аймактардын абалын карап, ал жердеги баягы буудай, ундардын баасын карап туруп, анан биз айтып атабыз канча болгонун. Анан биз баягы карап туруп айтсаңыз боло берет. Мен толук мында эмесин айтып коеюн деп атам. Акчасын да, немесин да айтсаңыз боло берет. Канчадан бериш керек? Ошол эле убакта ага чейин устаз зекет берүү боюнча дагы орозодо өзгөчө зекет берүү жакшыракпы деп сурашып атат да. Мурунку чогултулган акчаларыбыздан ушул бере турган зекетибизди орозодо берсек жакшыраак болобу? Ооба, биз баягы учурдан пайдаланып айтсам болот. Бул баягы сооп, неге эле сооп 10дон 700ге чейин башка убакыттарда боло турган болсо, ал эми ошо Рамазан айында бул белгисиз. Кудай Таала канча бере турган бул бир гана Алла Таалага маалым. Ошондуктан ушул айда адат кылгандар бар, биздин мусулман бир туугандар. Себеби сообу көбүрөөк болсун деп Кудай Тааланын алдында. Бул дагы эмнени айгиленет? Ошол биздин ошол мусулмандар ошол хадис кудуси деп коебуз, ошого болгон бир амалдарын айгиленет. Себеби ал жерде ал хадисте айтылып атпайбы? Бардык ошол пенденин кылган амалдары ал өзү үчүн, ал эми орозо бул мен үчүн. Бул жактагы соопторду, ошо орозонун сообун мен берем. Ошондуктан бул айда кылынган кайрымдуулук, зекет, садака, ошол муктаждарга болгон, жетим жесирлерге болгон жардам, ошондой кыйналгандарга болгон жардамдардын сооптору өтө чоң да. Өтө маанилүү. Да ушуга улай эле устаз, зекетти дагы бүгүнкү күндө ошол биздин жаңы азыр жарата алып, же болбосо кыйналып турган боордошторубузга берсе боло берет да. Баткен областында болгон окуяга байланыштуу ошолорго берсе дагы. Ооба, болот. Бирок бул жерде бир маселе бар, Санжар мырза. Ошол зекет акчасы бул муктаж болгон адамдарга нак жетишсү керек. Бул баягы мисалы үчүн акчаны бир адамга берип, ошол бир адам зекетин бирөөгө экүл кылып сен берип кой муктаж болгондорго деп берсе, аны бериши керек. Колдон колго дегендей да. Бул ага мисалы үчүн бергенден кийин акчасын анын ага бир азык түлүк алып алып, же муктаждыгын алып алып бергенге болбой калат да. Ошондуктан ошол жерде маанилүү нерсе бар. Кандай берилген болсо ошондой бериш керек. Кандай берилген болсо ошондой берилиши керек. Акчалай болсо акчалай, башка нерсе болгон болсо башка нерсесин, алган нерсеси кандай болсо ошондой неме берилиши керек. Ооба. Бул жерде баягы зекетте берилгенден бул зекет бойдон берилиши керек. Бул баягы башка бир чыгымдарга иштетилип кетпеши керек. Бул баягы шариаттын ошол талап кылган бул эмеси, талабы. Муктаждарга аманат кандай берилген болсо ошондо жетиши керек.
Анан биз азыр баягы толук айтып коеюн. Мисалы үчүн быйылкы болгон buğdaydan болгон наркы ошо фитир садакан бул 40 сом. Бул эң азы. Эң аз. Un менен 56 сом, арпа менен 64. Бул курма менен бул эми биз 160тан эметип атабыз. Баягы мындан да кымбаттары бар. Мисалы үчүн 512 деген бар. Мейиз дагы мисалы үчүн 640. Бул жерде биздин жарандарыбыз карашы керек. Канчалык ошол пайдалуу муктаждарга, канчалык биз ошол биздин чогуу биз менен жашаган биздин өлкөдө, биздин айылда, биздин баягы бир жерде жашаган адамдарга биз канчалык деңгээлде биз сүйүнүч тартуулайбыз. Канчалык биз өзүбүздүн баягы мындай бөлүшө алабыз Кудай Таала берген бир мүлктөн. Ошондой деңгээлде беришибиз керек да. Канчалык көп болсо ошончолук жакшы. Ошондуктан бай болсо кымбатыраак бергенге биз чакырабыз да. Орто болсо орточо, эгер колунда жок, жупуну боло турган болсо, ал дагы өзүнүн баягы салымын кошсо болот. Анан бул жерде ошо фитир садаканы берүүдөгү маселени айткым келип атат. Кимдер берет? Кимдерге берилет? Мисалы үчүн ошо кайсы учурда бул фитир садака берилиш керек? Фитир садаканын бул эки себеби бар. Бул биринчиси Кудай Таала бизге өмүр берди, ден соолук берди. Мына биз ушу Рамазан айына кирип келдик, орозону тутуп атабыз. Ошол бир жылына бир берилчү бир садака да. Бул бир. Башка алымдарыбыз айткан ошол дагы ошол хадистерге, далилдерге таянып, ушул мусулмандын ошо туткан орозосунда кандай бир кемчиликтер болот экен. Бир майда чүйдө бир кемчиликтер болот. Соонун азайта турган нерселер болуп калат. Соонун азайта турган нерселер, бирөөгө баягы жаман сөз айтып коесуң, тилдеп коесуң, урушуп коесуң. Күнүмдүк жашоодо болгон кемчиликтер. Ошолорду оңдоп түздөө иретинде деп айткан алымдарыбыз. Бул уруксат азыр Рамазандан баштап айтка чейин берсе болот. Айтка чейин берсе болот. Бирок милдеттүү түрдө качан болуп калат? Айт күнү милдеттүү болот, намазга чейин. Сөз түрүгө бериш керек. Намазга чейин берип калыш керек. Берип калыш керек. Бирок ошол эле учурда бербей калса анын мойнунан түшпөйт. Мойнунан түшпөйт, ал адам бериши керек. Анан учурда мен пайдаланып айтайын, бул биздин ошол диний башкарма, муфтият ошол электрондук капчыктар аркылуу дагы төлөгөнгө мүмкүнчүлүктөрү бар. Мисалы үчүн Мегалайнды, Мегапей, Билайндын, ошондой эле РСКныкы, ошондой эле АКБ Кыргызстандын мобильный банкинги, ошондой эле 24 Pay деген терминалдар аркылуу дагы биздин жарандар электрондук төлөйм десе да болот. Баягы мечитке барбастан, мечиттин сандыгында. Бул дагы жеңилдетүүнүн бир жолу. Жеңилдетүүнүн бир жолу, ошо заманбап бир ыкманы колдоонун жолу. Эгерде өзү бере албаган болсо, ошол электрондук капчыктар аркылуу дагы төлөгөнгө мүмкүнчүлүк бар. Анан жанагы башкадан дагы бир кайталап койсок, канча сомдон бериш керек? Кимдер бериш керек? Ошого да токтолуп койсоңуз. Биз ошо наркын айттык, ошол 40 сомдон баштап 640 сомго чейин. 640 сомго чейин. Кимде орозо кармагандар гана бериш керекпи же алардан кичинелерге кармабагандарга да берсек болор? Бул эми бизде өзү тажрыйбада биз бардыгына эле үндөйбүз да. Бул баягы үй бүлөнүн бардыгына. Үй бүлөнүн бардыгына кармаган, кармабаган. Анан үй бүлөдө мисалы үчүн жооптуу ким болуп эсептелинет? Ата да. Ал ошол багып бардыгын карайт. Атасы ошол балдарын, өзүнүн баккан балдарын, балагатка жете элек балдарын атынан бериши керек. Бул ал орозо кармабаса деле атанын мойнундагы милдет. Мисалы үчүн
орозо айт күнү дагы ошо намазга чейин эгер перзенттүү болуп калса бир адам, ошол адамга дагы, ошол ымыркайга дагы берүүсү керек. Бул баягы эми диндин баягы талабын айтып атам да. Ушулардын бардыгы эмне максатта? Биздин ошол кыйналган адамдардын көңүлүн көтөрүү, алар да жалпы мусулмандар менен бирге бактылуу болсун, көңүлүн ачсын, майрамдык күндү, майрамдык кечени көрсүн деген максатта да. Албетте, туура айттыңыз. Бул жерде ошол колунда барлар, колунда жоктор менен бөлүшүп, алар дагы бир сүйүнүч болсун. Алар дагы айт болсун, аларда дагы. Аларда дагы бир дасторкондо бирдеме болсун. Алар дагы ошол айттын бир шаан шөкөтүн сезиши керек. Жаңы нерсе ала турган нерсесин алып. Баягы балким кийим кийемдейт, балким дасторкон менен тамак ашты, бир даамдуу тамак аш жейм дейт. Ошондуктан бул ислам дининин бир социалдык, монда баягы маселени чечүүнүн бир жолу. Бир жолу. Өзгөчө мисалы үчүн биз азыр мындай зекет маселесине да токтолуп кетсек деп атам. Бизде коомчулугубузда бай адамдар көп. Кудайга шүгүр, жок эмес. Эгерде биз ошол байлыктан Кудай Таала буйругандай зекетти чыгарган болсок, биздин Кыргызстанда кээде калмак эмес. Бул чындык сөз. Бирок биз үндөйбүз, чакырабыз, келиңиздер, коркпоңуздар. Ушул учурда, ушул Рамазан айында пайдаланып, келиңиздер, зекетиңиздер бериңиздер. Биз сиздер ойлоңуздар, бул жерде берип койсоң, сиздин мал мүлкүңүз азая түшөт деп. Жок. Бул тескеринче тазаланасыздар, өсөсүздөр. Бул жерде баягы биздин алдымдарыбыз түшүндүрмө берет да. Ошо зекет дегендин бир мааниси бул өсүү. Өсүү. Бул баягы зекетин берген адам өнүгөт өсөт. Өнүгөт өсөт. Балким сиз билбейсиз. Мисалы үчүн бул бизнесте же соодада кайсы жактан кандай бир киреше, кандай бир пайда болуп келерин эч ким билбейт. Билбейт. Сиз канча аракет кылсаңыз дагы көп учурда жетпей каласыз. Кээ учурда сиз күтпөгөн жерден бир кирешеге душар болосуз. Ошондуктан мусулман адам үчүн рызкы маселесинде биз канчалык коркпойлу, бул Кудай Тааланын колунда. Ошон үчүн баягы малынан бере тургандар малынан, ошол жандыгынан бере тургандар жандыгынан, соода сатыкта мисалы үчүн иштегендер бар, алар өзүнүн баягы өндүргөн каражатынан. Ошондой эле мисалы үчүн дыйкандар, мисалы кээ бир айтпайын, мисалы үчүн айтайын, кээ бир жерлерде гектарлап алма айдагандар бар, өрүк эккендер бар. Ошол адамдар баягы үшүр деп коебуз, ал дагы баягы жемиштин зекети бере турган болсо, айтып атпаймынбы? Көп баягы биздеги муктаждыктардын абалын чечет дагы. Бул устаз сиз айткан нерсе азыр бир жагынан ыйман маселеси болуп жатат. Ошол мен берген акчадан менин мал мүлкүм, акчам, байлыгым азайбайт экен, тазаланат экен, көбөйөт экен деген ыйман, ишенич болуш керек. Анан экинчи жагынан бул бүгүнкү күндө биз өз көзүбүз менен көрүп деле жүрбөйбүзбү? Канчалаган ушундай байлыгы бар адамдар бар. Алла Тааланын парызын аткаргандыгы үчүн негедир ошолордун мал мүлкүнө, байлыгына башкаларга келген апаттар, оорулар, кыйынчылыктар, артка кетүүлөр келбейт да. Алла Таала алардыкын сактап турганын мындай көрүп, угуп деле жүрөбүз. Туура, бул туура айттыңыз. Бул жерде бул жашоодо биз көрөбүз, угабыз. Кандай болгон, мисалы үчүн ошол бизде 1000деп, 500деп, 100дөп малдарды айдаган адамдар бар да. Анан келип баягы айтышат, туугандар келгиле, ошол коюңардан, уюңардан зекетиңерди бергиле. Бул дагы парыз. Баягы намаз кандай парыз болгон болсо, бул дагы парыз, келиңиздер дейт. Бирок эми бул
адамдын дүнүйөгө болгон сүйүүсү бул табигый нерсе. Бул баардык адамда бар, жок эмес. Бул баягы канчалык илимдүү, билимдүү болсо дагы. Бирок бизде ошол Кудай Тааланын парзын, милдетин аткарууга болгон бир ышкыбыз болушубуз керек. Мен мейли эмне болсун дагы мен ушуну аткарайын, мен берейин. Көздү жумуп, Кудай Таала ошонун артынан бир берекесин берет. Мисалы үчүн биз айттык жанагы жүздөгөн, миңдеген малдарды айдаган адамдарды кээде Кудай Таала өзү эле ченеп алтысын алып коет экен. Карышкыр кол салат түндө. Канча дегенди суук болот, ачка калат, кулап кетет, оору келет. Биз билбейбиз да. Бизде мисалы үчүн эч кепилдик жок. Мисалы үчүн азыр менде 100 кой боло турган болсо, ушул 100 коюм аман эсен эмки жылы төлдөп ошончо ойдан калат деген. Эми божомол жакшы үмүттөр, бирок бул учурда дагы айтышыбыз керек. Келиңиздер, бир туугандар, ушу Кудай Тааланын кандай гана парзын болбосун, колдон келишинче убагында так аткарганга аракет кылалы. Аллах Таалам ыраазы болмосун устаз. Биз бүгүнкү берүүдө орозого байланыштуу, зекетке байланыштуу, орозо питирге байланыштуу жакшы кептерди айттык. Устаз, бүгүнкү күнгө байланыштуу дагы биздин көрөрмандарга, угармандарга кыскача кайрылып койсоңуз, анан биз бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктасак. Бүгүнкү абалга байланыштуу айта турган сөзүңүздү, бере турган дуаңызды, тилегиңизди айтып койсоңуз. Кудай Таала ошол биздин ушул ыйык Рамазан айыбызда кылган ибадаттарыбызды, кайрымдуулуктарыбызды, мына азыр биздин ушу Баткен жергесинде болгон көп адамдар, ыктыярчылар ошол колдон келген жардамын берип аябай ачат. Келиңиздер, кимде кандай мүмкүнчүлүк бар болгон болсо, аябыңыздар, бериңиздер. Жардам берели, колдойлу. Себеби жапа чеккендер, муктаж болгон адамдар бар. Келиңиздер. Бул дагы сыноо. Ошондуктан келиңиздер, ушул кандай гана биздин башыбызга сыноо келбесин, сабырдуулук менен, биримдик, ынтыкмак менен жеткенге аракет кылалы. Аллах Таалам ыраазы болмосун устаз. Аллах Таалам илимиңизге береке берип, элибизге, жерибизге Аллах Таалам тынчтыкты берген болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Аллах Таалам баарыбызды өзүнүн тынчтыгында, амандыгында сактаган болсун. Кийинки берүүдөн кайрадан жолукканча саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.